Assalomu alaykum ekendişler. Sizler Taqabar YouTube kanalını görüp jatasızlar. Bardık videolardı görüm deseğinizdir. Podpisatsa kınopkasını basıp koysanızlar. Bardık videolar çıkıp kalat. Bardık videolardı görü alasızlar. Biz göyle videolardı tartavız. Gün sayın jaŋı videolardı kirgizebiz. Juma sayın tartavız. Biz bugün dayı. 7 орунду уналарды тартабыз. Toyota Ipsum, Honda Stream, Odyssey болсо Odyssey'ni кошуп кетебиз. 7 мест алуу уналарды тартабыз. Так, бул жакта ак түстөгү Ipsum турат. 2002 жылкы 2.4 объёмдуу. Айтылыш баасы 7200 доллар. Байланыш номери бар. Ах түстөгү. Комментарийге көп жазып атышат ушундай 7 орундуу уналарды тартып бергиле деп. Ошондуктан тартып жатабыз. Ичин тарталык десек бек. Монитор бар. Серый велюр салон экен. Так, кийинкесин көрсөк, бул жакта Stream менен Odyssey турат. Оң жактан Odyssey'ден баштасак, Odyssey 200 000 пробеги менен экен, 2004 жылкы автомат, 2.4 объёмдо 6700 доллар сурап аттыр. 0509 92 29 бу? Ооба, 29 90. 29 90 артын көргөтөнү. Кышкы резинада. Состояниясы жакшыбы? Эмнесин жасатыш керек байкес? Жасатчу эштекеси жок. Эштекеси жок, э? Чехолдо экен өзүңүздөр көргөндөй. Эме коёт? Тёмный. Жок, чёрный салон. Чёрный салон, э? Чёрный салон. Жасатчу жерлери жок. Обмен да жок, э? Наличкалы. Варианттар бар. Варианттар болсо карайсыз. Ылдый түшөс баасын берем, түшүп берем дейт. Так, анын жанында эле кызыл турат, Honda Stream. Кызыл түстөгү 160 000 пробеги менен 2003 жылкы автомат 1.7 объёмду. Все оп 5200 доллар сурапты. Байланыш номери бар. Так, 7 мест алуу унаа издегендер көрсөңүздөр болот. Тоже кара салон экен, чёрный салон. Монитору бар. Мында жасатчу жерлери жок да? Жок. Обмен карап көрүп турбайсызбы? Обмен карап көрөм. Кийинки серебристый Honda Stream 2002 жылкы 2 объёмдо 5200 доллар сурапты. Байланыш номери бар. Кышкы резинада мындай парактор менен тёмный салон тряпка велюр. Кышкы резинада Stream дегендер. Так, бул жакта кара түстөгү Honda Odyssey турат. 2003 жылкы 174 000 пробег менен автомат 2-3 объёмдо. Камерасы бар экен задний вид. Газы бар, бензин менен. 6000 доллар сурап аттыр. 0500 44 23 99 сурап аттыр. Мындай багажнигі бар. Багажнигі менен кара түстөгү. Салам алейкум, сиздики да байке. Ичи бекпе? Абсолют. Жасатчу жерлери жок да? Ылдый түшүп бересиз. Так, бул жакта Honda Step турат. 300 000 пробеги менен 2005 жылкы 2 объёмдо автомат газ бензин 8700 доллар сурап аттыр.
Baylanış nömeri. Hıldı çüş beresi. Hıldı çüş beremdi. Casat çüş yerleri çok mu belki? Çok he? O sivyacı ya. Casat çüş yerleri denedi. Aa. Tak. Bulacak da. Monitoru var özünüzdür görgünde. Tak. Bulacak da. Özünüzdür görgünde. Büyük. Максимальный комплектация. Эки жагы тең ачылат экен насквозь. Мындай. Удобный. Бүт чехол салынган. Мотор капот. Мотор сатаганда да көрүп. Моторун өзүңүздөр көргөн. Жасатчу жерлери жок, ылдый түшүп берем дейт. Görürsüzdür. Evet, bu cakta ak tüstögü Odyssey turat. Honda Odyssey 286.000 probegi men 2002 yılda 2-3 adamda Pat Absolute koja salon 5600 dolar родная краска состояние 5+. Baylanış nömeri bar. Assalamu aleyküm. İçin tartıp kol e. Монитору Баркенда 286 кожа салон. Кожа салон ба? Салон. Не жасап чу, неси бар? 5 жерин дагы. Мында алмаш жолун карайсызбы же только наличка эле? Ыңгайы келсе. Ыңгайсы келсе. Көрөсүздөр да эмне машина э? Желательно арзандырак. Всё, түшүнүксүз. Алмаш жолу бар, карайбыз дейт. Мындай протекторлары жакшы экен, зимний. Андыктан көрөсүздөр, жакса чаласыздар. Бул жакта стрим кара түстөгү. Үстүндө тинде багажга окшогон эмес менен кышкы резинасы менен. Так, автомат 4200 доллар сурап атыптыр. Baylanış nömeri var. Bizce de abi yapken. Görüyorsunuzdur. Evet, bulacak da. Stream. Ak stream tırat. 2001 yılı. İlk abi 5700 dolar suratıdır. Baylanış nömeri var. Sizlerdeki? Ha. Ta içinde monitoru menenken. Monitoru var, çehol kirgizilgen. Так. İçine по кузову жасасыз. Так, бул жакта кара түстөгү степ турат. 2005 жылда 2 объёмдо без вложений камера, электро дверь бүт бары бар экен. Так, 8900 доллар сурап атыптыр. Өзүңүздөр көргөндөй кара түстөгү. Бег экен ичи. Светлый. Экен ичи. Так. Бул жакта Volkswagen. Volkswagen. Я 2002 жылкы механика 1.8 дейт. 350 000 сом экен. $50,000. İşi de uktuattır. Oy hot boylu oğlu. Giyinkisini tahta örer. Bak bu Mers diye. Tahtalık. Mers. Vito. 2008 yılı. 3 abiyamda. 11.800 dolar. Suratır. Avtomat. Baylanış nömeri var. Vito.
кышкы резинада. Vito izlegendir. Kanay sizler. Max, stoy.